Сейитбек, оюн кандай болду? Оюн жакшы болду. Эмнеси? Иә. Эмнеси кандай болот деди? Жайлы оюн болду. Жерден аяк болуп, баары сага ойлоп эле чаап жүргөн окшойт, эрдин качкан. Коркуп. Сен Чүй облусуна капитан болуп калдың. Капитандыктын милдеттин жүгү кандай болуп атат? Ооруду. Эмнеси менен? Эми баягы балдарды, аттарды сайып керебиз баргачы. Балдар менен ар бир баланы кыйын табыш өтө кыйын да. Анын үстүнө биз көп жагынан чогулбадык. Командада Эламан жок болуп калышы эмне болду? Элеман өзү кичине кызыктап калды. Ошо кызыктап. Биякта эле. Акыркы күнгө чейин күттүк, эч ким албайчы. Элеман составда болчу. Жанакы Кайынга. Чүй Эламанды кошпой коюптур деген да сөздөр болуп атат. Жок, биз Элеманды акыркы күнгө чейин заявканы бергенге Ортодон чейин чыккан жерби? Анан өзү кырсыктап, жакшы болуп калабы, жакшы болбой калабы деп, жакшы боло албай койду. Аты да даяр болчу. Аты да даяр болчу, баары даяр болчу. Алдыда Чүй Талас оюнунда эмнени күтүп атасың? Чүй Талас? Ой, то есть Ош Талас. Азыр эми муну отуруп эле көрүш керек. Башка эчтеке айта албайбыз. Демебиз болбойт. Чоң рахмат.